Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештерим! Мен көптөн бери тилеп жүргөн тилегиме жеттим десем болот. Бүгүн үйлүү болуп отурам Нурсултандын жардамы менен. Рахмат, эжем, насип кылган болсун. Өзүңүз кайсыл жактан болосуз, эжем? Мен Өзгөндөн болом. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, үйдүн сыртынан дагы бир жолу көргөзүп өтөлү. Ушундай көрүнүш экен. Могул жакта болсо кошуналары бүт баардыгы жашашат экен. Здравствуйте, Анна Ивановна, да? Да. Скажите, пожалуйста, ну что, дом покажем? Покажем. Так, здесь соседи живут круглый год, да? Да. Все хорошо, дружно живете, ага. Мы-то что, всю жизнь прожили, ни разу с соседями не ругались никогда. И живем нормально, все хорошо. Бул жак кухня. Ага, ушундай болгон кухня экен. Мына газ Бар, жок бүт бар. баардыгын таштады Суу дейбиз. чыгат экен мына эмеден. Бул жакта суу. Раковина. Газ рабочий, холодильник рабочий экен. Ага, бүт баардыгы Бүт иштейт. баардыгы калды. Таштап Ушундай болгон кетти. кухнясы экен, э? Бияк зал. Зал. Ушу Ушундай болгон. баардык мебелдери калды. Стол, стул, Идиш диван. аяк эчтекесин алып кетпептир. Баардыгы Баардыгы калды калды. дейбиз. Столдору, диван. Эжем, дагы бир жолу насип кылган болсун. Буюрса, кандай пландар? Пландар эми көп жылдан бери Москвада иштеп атабыз. Чарчадым мен дагы, ушул жака келип эс алайын деп атам. Мал сал кылып алып, бала чака Москвада иштейт. Анан кийин алар дагы келип турат. Москвага. Базар күндөрү прописка, өзүбүзгө прописка кылып алып, ушул жакта жашайм. Уже кылып алдык прописка. Ора бүт баардыгын Документ бүтүрдүк. баардыгы бар. Эжебиздин атыга өтүшү менен сразу эме, регистрацияга деле берип койду. Буюрса, регистрациясы деле чыгып калат. Келгиле силер дагы, үй алгыла. Варианттар көп экен. Нурсултанга кайрылгыла баардыгыңар. Ооба. Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Эсиңиздерде болсо, бир жума алдын ушул үйдү чыгарган болчук, сатылат деп. Көпчүлүгүңүздөр көргөнсүздөр, аябай көпчүлүгүңүздөр чалдыңыздар. Адрес боюнча, туугандар, адрес: Тверская область, Бежецкий район. Үй болсо 30 квадратный метр болчу. Жери, туугандар, участогу ары көздөй 25 сотук болчу. Бүгүнкү күндө биздин эжекебиз келип алып отурган учуру. Жүрүңүздөр, анда эмесе барып чогуу таанышалы. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчыйтып класстарды басабыз. Эжем, саламатсызбы? Саламатсызбы, Нурсултан. Кандайсыз, жакшысызбы, эжем? Жакшы. Биринчиден, алган үйүңүз кут болгон болсун, Алла Таалам насип кылган Рахмат, болсун, эжем. рахмат. Өзүңүздү биздин Сага да рахмат. биздин көрүүчүлөр менен бир сыйра тааныштырып өтөсүз, эжем. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештерим! Мен көптөн бери тилеп жүргөн тилегиме жеттим десем болот. Бүгүн үйлүү болуп отурам Нурсултандын жардамы менен. Рахмат, эжем, насип кылган болсун. Өзүңүз кайсыл жактан болосуз, эжем? Мен Өзгөндөн болом. Кыргызстан, Өзгөндөн, а? Өзгөн району. Кыргызстан. Оштун. Оштун Өзгөнүнөн. Өзгөндүн кайсыл жагынан? Эркин тоодон. Эркин тоодон. Өзүңүз Кыргызстан жаранысыз? Ооба. Москвада иштейсиз, эжем? Ооба. Москвада эмне жумуш кыласыз? Мектепте иштейм. А, мектепте? Ооба. Уборка? Уборка эле. Үйдө, демек, бүт баардыгын документтерин бүтүрүп бердикпи, эжем? Ооба, мына Нурсултан өзү баардыгын жүгүрүп, 2 күндөн бери Нурсултандын үйүндө жатып атабыз. Тамагын жейбиз, ар жактарга эме, варианттарды көрсөтүп, машинасы менен ташып жүрөт. Рахмат ушу Нурсултанга. Ооба, эжекем, эки үч вариант көрдүңүз, а, эжем? Ооба. Ушул үйдө келип токтолдуңуз. Ушул үй жагып калды эле, ушуну алдым. Баасы дагы арзан, жакшы экен. Баасы секрет болбосо, канча болду, эжем? 530, 515, эме, документи менен 500 30 миң болду, э? 30 миң болду. Негизи үйдү, туугандар, көпчүлүгүңүздөр көрсөңүздөр керек, 550 миң деп чыгарган болчук, э, эжем? 550 миң деп чыгарган болчук. Анан эжекебизге колдон келишинче скидка кылып Түшүрүп берди. түшүрүп бердик. Ошондо 515 миң алдыңыз. 15 миң документациясыга кетти, ошондо 530 миң болуп калды, э, эжем? Ооба. Үйдүн документтери боюнча мына полностью эжебиздин атыга өткөзүп бердик. Эжем өзү Кыргызстан жараны экен, а, эжем? Болот экен. Кыргызстан жараны алса болот экен үйдү? Кыргызстан жараны дагы алса болот экен. Келгиле, алгыла үйлөрдөн, бу жерден. Кошуна бололу деңиз, э? Кошуна бололу. Ооба, эжекем. Үйлөр толтура экен, варианттар көп экен. Ооба, биз жанагы бир жума алдың, мунан алдың 750 миңге нар жактан үй көргөзгөн болчук, билесиздер, көпчүлүгүңүздөр көргөнсүздөр ал үйдү деле. Жана эки сарайы менен, банясы менен. Аны деле биздин мекендештер алды, чүйлүк акелерибиз алды. Эжекебиз ошолорго кошуна болду. Биз өзүбүз деле ушул райондо жашайбыз, Бежецкий районунда. Эжекем, уруксат берсеңиз. Биздин көрүүчүлөргө үйдү көргөзүп чыксак, кандай дейсиз? Макул, жүргүлө. Жүрүңүздөр анда эмесе, үйдүн, эжекем алган үйүнү чогуу көрөлү. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш экен, көрүп атасыздар. Кошуналар менен тааныштыңызбы, эжем? Тааныштым, баардыгы жакшы экен, жакшы мамиле кылышат экен. Сүйлөшүп уже Ошо, тиги кошуналарга уже сүйлөштүк. таанышып болдуңуз, э, эжем? Огороддорун көрдүм, жакшына кылып жашашат экен. Кудай кааласа, мен дагы өзүм огород кылып, мына үйдү дагы ремонт кыла турган жерлерин кылып, келип жашаймын, мал кылам. Жана мал кылган акелерибизге алып бардык, э, эжем? Ооба, бардык. Сүт каймак жана Бактыгүл эжебизди көпчүлүгүңүздөр көргөнсүздөр. Тааныштым. Эжебизди алып барып, ал Бактыгүл эже менен деле таанышты эжем. Ооба. Эмелеrini, кандай мал кармаштын бүт жол жобосун сурап чыктыңыз, э, эжем? Ооба. Кана, жүрүңүз анда эмесе, бисмилла деп кирели. Бисмилла деп кирели, эжем. Ак жолтой үйлөрдөн болсун, а? Ооба. Алла таалам насип кылган болсун. Берекелүү үйлөрдөн болсун. Ооба, өзүңүз көргөзө бересиз эми, биздин көрүүчүлөргө айтып берип. Ооба. Киргенде ушундай болгон Киргенде холл. ушундай болгон эме экен, баардык жерде ушундай тепкич болот экен. Тепкичтен көтөрүлөт экенбиз. Бул Бул жакта жакта эме экен, летний веранда. Летний веранда, бүт баардыгын таштап кеттиби, эжем? Ооба, баарын таштап кетти. Могу холодильниктер да бүт баардыгы иштейт, э? Шкафтары. Бүт баардыгы калды. Баардыгы калды. Бул демек веранда болуп калды, жайында чыгып алып эс ала турган комнатасы экен, а? Комнатасы экен, ооба. Дальше көргөзө беребиз. Бул жакта Дальше. Бул жакта жер коридор. Бул жак коридор, көрүп атасыздар, ушундай болгон. Залга жата турган бөлмөлөргө ушул жактан кирет экенбиз, а, эжем? Зал могу жер экен. Мына, оператор акам, кире бериңиз. Могу шкафты жаап коелу. Бир сыйра көргөзүп чыга бериңиз, эжем. Өзүңүз айтып бере бериңизчи. Ооба. Кана. Бияк зал. Зал. Ошо ушундай болгон. баардык мебелдери калды. Стол, стул, Идиш диван. аяк эчтекесин алып кетпептир. Баардыгы Баардыгы калды калды. дейбиз. Столдору, диван. Бүт баардыгы калды. Баардыгы. Зал экен, туугандар. Бул жакта спальный эмеси бар экен. Бул жагы спальный, а, биринчи спальный. Биринчи спальный экен. Ушундай болгон. Бул жакта экинчи спальный бар экен. Бул жакта экинчи спальный дейт оператор акам. Ушундай болгон, бул экинчи спальный болуп калды. Экинчи спальный. А бул жакта? А бул жак кухня экен. Кухнясын көргөзүп коюңуз. Бул жак кухнясы экен. Мына газ Бар, жок бүт бар. баардыгын таштады Суу дейбиз. чыгат экен мына эмеден. Бул жакта суу. Раковина. Газ рабочий, холодильник рабочий экен. Бүт баардыгы Бүт иштейт. баардыгы калды. Таштап Ушундай болгон кетти. Ушундай кухнясы экен, болгон. а, эжем? Ага, ушундай болгон. Дальше көргөзө беребиз. Спальный бөлмөлөрүн көргөздүк, а, эжем? Ооба. Бул жакта спальный бөлмөлөр экен. Бул жер печкасы экен ошол. Ушу печкени жакканда Топка. үй жылыйт экен, көрдүңүздөр. Ушундай болгон. Жана бабушка, алдыңкы видеону көрсөңүздөр болот. Так, дальше көргөзө беребиз. Дальше эмне? Бул жак кладовой комната экен, а, Кладовка эжем? экен, а. Кладовой комната. Буюрса, өзүңүздө деле жана пландар бар экен, а, эжем? Ооба. Бул жакты санузел кылабыз. Санузел кылабыз. Эме, ванна коебуз. Ванна, Кудай туалет, кааласа. Душ кылып, а, как Душ, положено, жана туалет. городской кылып. Ушундай эжекемдин ниеттери бар экен. Алла таалам насип кылган болсун, эжем. Ооба, рахмат сага дагы. Дальше көргөзө беребиз, жүрүңүздөр анда эмесе. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар, үйдүн ичин бир сыйра көргөздүк. Эми үйдүн сыртын деле көргөзөт эле, а, эжем? Ооба. Үйдүн Жүргүлө. сыртын көргөзөлү жана банясын көргөзөлү, огородун көргөзөтөлү. Банясы аябай сонун. Огороддор могу тозук экен, бул жерде гүл эгет экен. Азыр эч ким жашабаган үчүн эмелер, өзүм бул жерди жакшына кылып, гүл бакча кылып алам. Буюрса. Буюрса. Мына, туугандар, эжекебизде чоң максат, пландар бар экен. Өтө сонун. Ооба. Так, оператор акам, бул жактан көргөзүп коюңуз. Мына, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш, көрүп атасыздар. Бул жакта болсо огород экен. Бул жак огород, тетиги жакта банясы бар экен. Анан нары жакта сарайы бар экен. Ал жактарын деле көргөзүп өтөлү. Бул жакта банясы экен, а? Кана, бисмилла деп баштай бериңиз өзүңүз. Баня бул жакта. Баня экен ошо. Могул жак бул беседка. Бул жакта Бул чыгып жак алып эмелери жанагы. Отура турган жер экен, Отура а? турган жер экен. Эс алып. Банянын ичи бул жакта. Бул жакта жана раздевалка экен. Раздевалкасы бар. Кийимдерин чечип кое турган. Бул жакта Мына печкасы жаңы эле эме кылган экен. Жаңы печка экен, а? Мына, банясын көрдүңүздөр, ушундай баня экен. Мына, парилкасы өтө сонун экен. Могу эмелер жаңыдан экен, а, Жаңы эжем? экен, а. Ушундай болгон баня. Дальше көрөбүз. Нары жакта сарайыңызды көргөзөлү, огородду көргөзөлү, эжем. Ооба. Бул жакта Жерде алчалары бар экен, смородина бар экен. Мына ар жактагы алма окшойт, э? Алмалар бар экен. Мына грядка кылып, бул жака Бул жерге огород кылып алсак болот. Эгин тигин кылган, а? Эгин тегин кылып. Нар жакта кошуналарыңыз эгин кылат экен, а? Мына Аналарга картошка. окшоп помидор, картошка. Бүт баардыгын эгишип коюптур мына кошуналары. Эгип алышыптыр. Бул жакта сарай, туугандар. Сарайы. Сарай. Бул жак. Мал кармаса деле болот экен, а? Ооба. Сарайга. Мал кармайм. Буюрса. Кудай кааласа. Ушундай болгон. Нар жакта болсо жанагы 25 сотук жериңиз, а, эжем? Ооба, биягы. Документте Дальше. жана 25 сотук отдельный, Ооба. а Отдельно үйдүн документ. документи отдельный. Ооба. Бүт баардыгын эжемдин атыга өткөзүп бердик. Бул жак ошо 25 сотик деген жер, ушу мына Тозулгандын нар жагы бизге карайт экен, 25 сотик. А бул жагы Бул жана 25. жактагы орул эле экен. Кудай кааласа, оробуз чөптөрүн. Чөптөрдү ороп, бул жакты жайыт катары Жайыт катары колдонобуз. иштетесиз. Мал кармайт Мал экенсиз да? кармайм, а. Могу чесноктор деле Кой сизге кой ошо сизге караштуу чеснок экен дагы да? бизге карайт экен. Эгип койгон экен ошо. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар. Эжем дагы бир жолу насип кылган болсун. Буюрса, кандай пландар? Пландар эми көп жылдан бери Москвада иштеп атабыз. Чарчадым мен дагы, ушул жака келип эс алайын деп атам. Мал сал кылып алып, бала чака Москвада иштейт. Анан кийин алар дагы келип турат. Москвага. Базар күндөрү прописка, өзүбүзгө прописка кылып алып, ушул жакта жашайм. Уже кылып алдык прописка. Мына бүт баардыгын Документ бүтүрдүк. баардыгы бар. Эжебиздин атыга өтүшү менен сразу эме, регистрацияга деле берип койду. Буюрса, регистрациясы деле чыгып калат. Мына балдар Москвада иштейт деп аттыңыз, эжем. Буюрса, Москвага деле жакын бекен? Москвага жакын эле экен, 3 сааттык жол экен. Ооба, балдар баягы жана выходнойлорунда келип эс алып. Тверге чейин эме, поезд менен келдик. Анан бул жагына автобус каттайт экен. Маршрутка. Маршрутка. Ооба, мына трасса деле мына жерде, Москва Тверь трассасы болгону 200 метр экен, а, эжем? Ооба. Өзүңүзгө жактыбы негизи? Жакты, жаккан үчүн алдым да. Насип кылсын, эжем. Мен дагы ошо эс алайын. Эс алыңыз, ооба. Бул жактын абасы таза экен, кеңири, нарака берака кеңири басасың, милициялар жок, коркпой жашайсың. Өтө сонун. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, эжем. Москвада милициялардан коркуп эле качып жүрөбүз го. Бул жерде качпай, щедро жүрөсүң да, мынтип басып. Бул жак эми айыл жергеси, бул жакта милициялар деле анча боло бербейт. Туугандар, эми орустар деле жана Москвага же башка шаарларга, крупный шаарларга салыштырмалуу бул жактын орустары деле, өзүңүз сүйлөшүп эле көрдүңүз кечээ күнү, а, эжем? Ооба. Кошуналар Орустар менен жакшы экен таанышып. баардыгы. Ооба, бул жактын орустары жөнөкөй келишет. Адамгерчиликтүү. Адамгерчиликтүү, жөнөкөй. Үйлөрүнө Айылдын. чакырып киргизип, ал Москвада бирөө үйүнө киргизбейт, бул жерде киргизип, чакырып, эме кылып атат. Жакшы экен орустары. Келгиле силер дагы, үй алгыла, варианттар көп экен. Нурсултанга кайрылгыла баардыгыңар. Ооба, биздин YouTube каналга чыгып турат, туугандар, күн сайын сатыла турган үйлөр, баасын айтабыз, адресин айтабыз. Анан баса белгилеп кете турган нерсе, туугандар, ошол үйдү чыкканда деле аябай көпчүлүгүңүздөр чалдыңыздар: «Нурсултан, биз Кыргызстандабыз же болбосо Өзбекстандабыз, акчасын салалы укам, биз күзүндө баралы, ошол үйдү алып кой», — деп. Бизде андай предоплата, залог деген нерсе жок да, туугандар. Келесиздер эжекебизге окшоп, а? Ооба. Шашпастан көрөсүздөр, варианттар бизде дайыма болуп турат. Көрүп, эгерде жакса, жагып калса, сделка кылып аткан учурда акчаны бересиздер. Ушундай варианттар, туугандар. Өзү кыдырып, бар жокту көрсөтөт экен Нурсултан. Нурсултанга рахмат. Ар кимге жакшылык кылат экен. Өзбек келип атат, тажик келип атат, кыргыз келип атат, баардыгына бирдей мамиле кылат экен. Көңүлү ачык, таза, эме, душасы таза бала экен да. Анан кийин жардам кылайын деп эле турат экен ошо. Рахмат, эжем. Алдабайт, документти баары мына нормальный кылып берди. Демек, Нурсултанга ишенсе болот экен, э, эжем? Нурсултанга рахмат. Эмеге, адамдарга жакшылык кылсаң, Кудай сага миң эселеп жакшылыктарды кайтарсын. Рахмат, эжем. Рахмат сага. Алла Таалам ыраазы болгон болсун сизден деле. Мына, көрдүңүздөр, туугандар, ушундай вариант. Күн сайын биздин YouTube каналдарга, Telegram, WhatsApp группаларыбызга Россия жергесинде арзан сатыла турган үйлөр чыгып турат. Ошол жактан көрсөңүздөр болот. Баасын айтабыз, адресин айтабыз, бүт баардыгын айтып кетебиз. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.